Алыс жакта жүргөн болчу каралды. Апам оору деген угуп кабарды, шашкалактап тынчым кетип заматта, билбей калдым кандай айла табаарды. Келдиң эле араң 43 куракка, сызып барам сен жашаган туракка. Катуу кабар адеп маземди, коңуз болуп келип алып кулакка. Жан талашып басып келем кыркырды, маң болгондой таштап тизген чылбырды. Жентийгенде камчы үстүнө камчы уруп, жинектери жаздаптырмын кургурду. Үй алдында элдер калган топтошуп, мени качан келет дешип жоктошуп. Апам араң чыдап жаткан турбайбы, кулунума сөз айтууга коштошуп. Соолуп соолуп чалгы тийген ыраңдай, көзүм деле отту турду кыраандай. Он алактап арга таппай жатыпсың, алкымдан кырсык мырчып жылаандай. Азыр деле ичке катам арманды, анда уулуң араң өзүң карманды. Айтам дедиң керезиңди көз жайнап, ага бирок таба албадың дарманды. Бир маал башың мен тарапка ыктады, сөз айткансыйт, бирок тыбыш чыкпады. Акырындап эриндери агарып, апам чиркин түбөлүккө уктады. Чемерилди караңгынын барасы, канча киши соолуктаган карачы. Жалгыз коюп апам менен өлүмдү, жардамдашып боло албадык арачы. Ачыштырып ал кырсыктын жараты, сынып калган сынап өмүр канаты. Өлгөн күндөн бери мынча болду деп, өтө баштайт ай жылдардын санаты. Тагдыр кээде берип коет бөлөктү, алмаштырып берип коет бөлөктү. Апа, сенин алып мойнуңдун ордуна улуу кучактадым теректи. Кыркылгандар кайдан дароо жетилди, кыялдардын мизи мокоп кетилди. Үңкүйүшүп ар кай бурчта олтурсак, үйдүн ичи элестетти жетимди. Эч бир үйдү андай кырсык чалбасын, эч бир бала антип башты салбасын. Апалары мезгил жок кош айтып, аталары бешик тербеп калбасын. Сендер минтип калбадык кайгылып, бир биз эмес, бүткүл айыл кайгырып. Мурдагыдан миң эсе көп сүйөлү келип калчы, апакебай, кайрылып. Апакебай, тура калчы кыйнабай, жүрөк бир аз тынчып калсын тойлобой. Ат дегениң андан дагы ардактап, андан дагы назигирээк сыйлабай. Үнүң жагы келатканда угулуп, чуркайт элем эт бетимден жыгылып. Көрүндүккө көрсөтчү бир күч болсо, көкүрөгүм келет оозго тыгылып. Калгансыды канаттарым кайрылып, каңырыгым түтөгөнчө кайгырып. Канчалар эни баркын билишет, калгандан соң түбөлүккө айрылып. Гүл заманда жамачылуу чапаны, эгер кимдер барктабаса апаны, аксакалдуу карыялар наалат деп, ага берер тескеринче батаны. Эгерде ким унутуп койсо энесин, эч ким анын сунган колун албасын. Ар бир эне таш боло деп каргасын, арт жагында туяк аттуу калбасын. Эгерде ким өз энесин унутса, эч ким анын сөзүнө жооп бербесин, эч ким аны чакырбасын конокко, ал чакырса, эч ким басып келбесин. Эгер кимдер энелерин унутса, ал урунсун кырсыктардын баарына, куйкалансын жек көрүүнүн заарына, демек калсын энелердин, апалардын каарына.